Анан, байке, мен дагы жанагы кызып жатат эл дагы азыр жана кемпир, о, кемпир абад деген суу сактагыч бар экен, аябай жакшы жай экен. Ошол жакта жашаган кыргыздын болсун жан эсен. Сиз өзүңүз Өзбекстандан келгенсиз, мынан өзбек менен кыргыздын ынтымагын колдойсуз, ынтымак гана болсун деп ошону дайым болжойсуз. Ал эми жана кемпир абад жөнүндө, байке, кандай ойдосуз, эй? Эй, бале, кыска кайрык менен жооп берип, бир кайрык менен жыйынтыктаңыздар. Төккөнүң болсун кыскараак, бирок сөздөрүң болсун нускараак. Дал ушундай сөздөрдү баштай эле ырымда Мирлан агам кыстарат. Эң ал эме кемпир абад суусуна чөмүлүп жүргөн баламын, бакытыма бир балкып көмүлүп жүргөн баламын. Суроосун уктуң калайык кашымда мына баланын. Жообунан даң укканча сабыр кылып чыдап ал. Эң өз сөзүңдүң, өзүңдүң өз сөзүңдүң эптеп кынап ал. Саясатты не кылам, зарыл болсо тигине Жылдыз эжемден сурап ал. Баракалда, баракалда. Каалаганым бир гана ынтымак элде болсо экен. Эң ушул кемпир абад керекпиң эки өлкөнүн достугуна чоң чекитти койсо экен. Эки өлкө дос болуп, жакшылыкта топтолуп, кайгыбыз бизде жок болуп, жакшылыкта жүрөлү. Эки өлкө достукка кызмат кылгандын эч качан оорубасын жүрөгү. Эмең ары көздөй келейин. Суу деген бүгүн суу болуп, эртең жүрөгүңдөн уу болуп, кайгы муңга кетпесин. Кандай болгон кезде да Ала Тоолу кыргыздын Алла Таалам эстесин. Эми мен мугалиммин, мектепте окуп жүргөн сүйлөдүң, ушундай чыкты сүйлөмүң. Көп жаштарды жүргүн деп, ата энеңди сүйгүн деп, Ала Тоого мекенге жүрөгүңдөн күйгүн деп аярлап эле жатамын. Ал эми өзүмдүн өзүм буюрса, Садык агай айткан жер Америкадагы айтышка даярдап эле жатамын. Эй, бале, баракалда. Кезектешиңиздер. Анда кезекти берем, тынчтык дос, жүрөгүң гана ток болсун. Тоголок молдоң айткандай, Ала Тоонун кадырын баркына жетпес кыргызда телибей тентектериң жок болсун. Жылдыз эжеге көңүл буралы калкыбыз, залда олтурган жалпыбыз. Жылдыз эжеден сурайт мындан Идирис деген жарчыбыз. Эмиң атайын сурап калган соң, Жылдыз эжең, айтыңыз. Ой, ордуңуздан туруңуз, акынга көңүл буруңуз. Колдон келсең, эжеке, суурулуп бери чыгыңыз. Анткени сиз Идирис байкемдин ордуна жооп кылыңыз. Эгер бияка чыкпасаңыз, анда таарынып калат мунуңуз, таарынат мендей уулуңуз. О, байк эжеке, эми бери көздөй ашпаңыз, бери көздөй баспаңыз, астаңыз, эжең, астаңыз, ошол жерден эле сүйлөй баштаңыз. Рахмат. Кол чабуулар. Жылдызкан Жолдошева эжекебизге. Садык Шерниязга кол чабуулар. Саке, момундай айтыш. Суудан ичип алыңыз. Кичине суюла түшөт каныңыз. Кепке кезек бериңиз. Суу, жер, кен байлыктар, Бул Кыргызстан деген өлкөнүн эгемендүүлүгүн даңазалайт, тастыктайт, тактайт. Ошон үчүн мен сууларыбыз, жерибиз, кен байлыгыбыз элибизге, мамлекетибизге калса дейм. Барак. Эй, бале. Ушул менин жообум. Чоң рахмат, Жылдыз эже, бар болуңуз. Жыйынтыктап коюңуз оюңузду. Жылдыз эжемдей эжелер элдин кадырына кантип жетпесин? Бүгүнкү ошол жыйынды жалпы кыргыз эстесин, жакшылыгын жаадырсын, жамандыгы чектесин, жамандыгын чектесин. Эң негизгисин айтканда, сиздин сөзүңүзгө элдин баары кошулат, ошо суу жердин баары кетпесин.